Рахмат. Урматтуу Нурланбек Хасанбекович, урматтуу депутаттар, сиздердин карооңуздарга Кыргыз Республикасы Министрлер Кабинетинин төрагасы тарабынан демилгеленген Кыргыз Республикасы Министрлер Кабинетинин Кыргыз Республикасынын Улуттук банкынын Керемет банк ачык акционердик коомунун акцияларынын пакетин сатып алуусу жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамынын долбоору экинчи окууга киргизилүүдө. Экинчи окууга карата депутаттар тарабынан жазуу жүзүндөгү сунуштар келип түшкөн жок. Жогорку Кеңештин аппаратынын котормо редакциялоо жана лингвистикалык кызмат бөлүмү мыйзам долбоорунун аталышын кыргыз тилиндеги сөздөрдүн орун тартибинин эрежесине ылайык төмөнгүдөй редакцияга берүүнү сунуштады. Кыргыз Республикасынын Улуттук банкынын Керемет банк ачык акционердик коомунун акцияларынын пакетин Кыргыз Республикасы Министрлер Кабинетинин сатып алуусу жөнүндө сунуш комитет тарабынан кабыл алынды. Кыргыз Республикасынын Улуттук банкынын мыйзам долбоорунун маанилүүлүгүн эске алып, бир эле мезгилде экинчи жана үчүнчү окууда кароону өтүнгөн кат келип түшкөн. Мыйзам долбоорун бир эле мезгилде экинчи жана үчүнчү окууда кабыл алуу тууралуу Ата журт Кыргызстан, Альянс, Ишеним, Ынтымак, парламенттик фракцияларын жана мекенчил элдик депутат топторунун чечимдери келип түштү. Урматтуу депутаттар, мыйзам долбоорун бир эле мезгилде экинчи жана үчүнчү окууда колдоп берүүңүздөрдү суранам. Суроолор болсо, Улуттук банктын өкүлдөрү жооп берүүгө даяр. Рахмат. Рахмат. Урматтуу депутаттар, суроолор барбы? Жок. Суроо жок. Комитеттин корунушту окуу үчүн сөз Талабек Айтматовичке берилет. Кечиресиздер. Суроолор бар экен. Табыл бериңиздер. Сөз Бекешев Дастан Далбаевичке берилет. Я вопросы все задал, я просто выражу свою позицию, почему я против. То, что Национальный банк продает, это правильно, но то, что Кабинет министров покупает себе пятый банк за 7 миллиардов сомов, это неправильно. Когда у нас нерешенные проблемы социального характера, медицинские и образовательные услуги оказываются некачественно, вот эти 7 миллиардов сомов можно было бы направить именно туда. Мы же на все другие вот острые проблемы, там, где всего лишь нужно выделить 20 миллионов сомов, 70 миллионов сомов, 1 миллион сомов, везде Минфин дает заключение, что денег нет. А вот на покупку пятого банка деньги есть, откуда-то нашлись. Более того, все 4 существующие сейчас государственные банки, они оказывают услуги не очень хорошо. Было бы хорошо их усовершенствовать сперва, а потом уже думать о пятом банке. Поэтому за счет народа прикрывать чьи-то финансовые грехи, это совершенно неправильно. Поэтому я голосую против этого законопроекта. Ну а депутаты уже, мои коллеги, решают сами, как голосовать. Рахмат.